турган болсо, Якуб алейхиссалам уулу Юсуф себептүү ызат, урмат менен барат. Юсуф алейхиссалам бала кезинен көрүнүшү өтө чырайга ээ болгон. Калган 11 тууганы көрө албастык кылып, атабыз бизге караганда муну жакшы көрүп калат деп, 10 ага ини кеңешип, ар кандай кутулуу пландарын айтышат. Кимдир өлтүрүүнү айтат. Алардын арасынан ынсаптуурагы айтат: «Кудукка таштап жиберели, бирөө жарым алса алат, болбосо ошол жерде ачтан өлүп кетет», — дейт. Жана кудукка ташташат. Кудуктун жанынан кербен өтүп бара жатып, Юсуф алейхиссаламды куткарып алышат жана Мисирде кулдукка сатып жиберишет. Ал вазирдин үйүндө кулдук кызматта чоңоет. Чоңойгон сайын көркөм болуп, чырайын сүрөттөөгө ажыз даражада болот. Ошол үй бүлөнүн ээси, вазирдин аялы Юсуф алейхиссаламды жакындоого чакырат. Юсуф алейхиссалам каршы болуп, артка качат. Ошол кезде вазир да келип калып, бул жерде бир канча тартышуулар болот. Бул иш акырындык менен басылып кетет, бирок бул